Ош облусу Өзгөн району Рыспай Коңкошов атындагы номер 12 орто мектеби. Математика 6 класстар үчүн мугалим Маматалиев Маматсали. Саламатсыңарбы кымбаттуу окуучулар, бүгүнкү сабакты кызыктуу мисал менен баштайбыз. Бул жерге натуралдык сандардын тобунан түзүлгөн туюнтма келип түштү. Кашанын ичинде 1-9 чейинки сандардын суммасы, кашан сыртында бөлүү 9. Суммалаганда 45 деген жооп, 45-ти 9-га бөлсөк 5 деген жыйынтык келип чыгат. Мына ушул мисалдын өзгөчөлүгүнүн негизинде бүгүнкү темабызды баштайбыз. Иреттелген сандардын суммасын кайра канча сан болсо ошол санга бөлүп жиберүү мисалын иштедик. Бүгүнкү темабыз ушул мисалга байланыштуу. Анда жаңы тема ортоломонун аныктамасы. Сабагыбыздын максаты сандардын ортоломосун табууну үйрөнүү. Окуучулар компетенттүү болушат. Эгер амалдарды аткарууну билишсе, маселе чыгарууну билсе, ортоломо жөнүндө түшүнүк ала алса, сандардын ортоломосун табууну биле алса, анда бүгүнкү темабызды маселе аркылуу түшүндүрө баштасам. Алтынбек, Ахмат, Байел чүкө ойноп жатышкан. Оюндун аягында аларда бирдей сандагы чүкөлөр калганы белгилүү болду. Оюндун башында Алтынбекте 20, Ахматта 12, Байелде 19 чүкө болсо, анда оюндун жыйынтыгы кандай? Ким утуп, ким уттурган? Мына ушул маселени ортоломонун негизинде чыгарып алабыз. 3 баланын чүкөлөрүнүн суммасын кошобуз. Суммалаганда 51 келип чыкты. Биз канча баланын чүкөсүнүн суммасын коштук? 3 баланыкын, анда 51-ди 3кө бөлүп жиберебиз. Ошондо 17 келип чыкты. 17 саны 3 сандын ортоломосу болот. Анда оюндун аягында ар биринде 17ден чүкө калган болот. Алтынбекте 17 чүкө калды оюндун аягында, башында 20 чүкөсү болгон. 17ден 20-ны кемитсек, -3. Анда Алтынбек 3 чүкө уттурган болот. Ахматта 17 чүкө калды, 12 чүкөсү болгон. 17ден 12-ни кемитсек 5. Анда Ахмат 5 чүкө утуп алган болот. Байелде 17, 19 чүкөсү болгон. 17ден 19 кемиткенде -2. Анда Байел дагы 2 чүкө уттурган болот. Анда окуучулар, оюндун жыйынтыгы кандай болот? Оюндун жыйынтыгында Ахмат утушка ээ болгон болот. Себеби 5 чүкө утуп алган болду. Мына ушундай ортоломонун негизинде маселебиздин шартын чечип алдык. Эми жашообузда ортоломонун орду чоң, окуучулар. Мисал келтирсек, 7 дос балдар эс алууга бара жатып, дүкөндөн ар кандай жемиштерди алышты дейт. Акчасын төлөгөнгө келгенде кандай иш-аракет жасашат? Мына ушул суроонун негизинде иштейбиз. Бул жерде ортоломо негизги ролду ойнойт. Окуучулар, дүкөнчү эсептеп берген сумманы балдар тең ортодон төлөшү үчүн канча бала болсо, ошол санга бөлүп жиберишет дейт. Мисалы, 1400 сомдук жемиш алса, 7 бала болгондуктан 7 балага бөлүшөт. Анда ар бири 200 сомдон акча төлөшөт. 200 сом ортоломо, баарына бирдей бөлүндү деген сөз. Мына балдар, силер дагы ушундай кырдаалга туш болосуңар. Ошондуктан мындай жерлерде баарына бирдей бөлүү үчүн ортоломо негизги ролду ойнойт экен. Улантабыз. 355-көнүгү китеп боюнча Арген 5,2 кг, Сабира 7,4 кг жана Эркингүл 2,1 кг карагат териште. Бул сандардын ортоломосун тапкыла дейт.
Анда биз сандарды кошобуз. 14,7 келип чыкты. Канча баланын санын коштук? 3 баланыкын. Анда келип чыккан сумманы 3кө бөлөбүз. Бөлгөндө 4,9 келип чыкты. Анда жообу 4,9 сандардын ортоломосу болду. Мына окуучулар, жогоруда биз маселелерди ортоломонун негизинде иштеп алдык дедик. Бирок ортоломого биз аныктама беришибиз керек. Ортоломо деп эмнени айтабыз? А1, А2 жана башка АН бир нече сандар берилсе, ал сандардын суммасын алардын жалпы саны энге бөлгөндө келип чыккан сан ал сандардын ортоломосу же болбосо орточо арифметикалык мааниси деп аталат экен. Мына аныктамасын дагы билип алдык. Эми китеп боюнча 359-көнүгүнө иштеп улантабыз. 73, 91, 66, 230 сандарынын ортоломосун тапкыла дейт. Ал үчүн окуучулар сөзсүз түрдө ортоломону тапканда суммалайбыз сандарды. 73 кошулган 91 кошулган 66 кошулган 230 барабар суммалаганда 460 келип чыкты. Канча санды суммаладык? 4 санды. Анда сумманы 4кө бөлөбүз. 115. 115 жогорудагы сандардын ортоломосу болот экен. Улантабыз. 25, 65, 85, минус 40, минус 15, 60 сандардын ортоломосун тапкыла дейт. Анда биз окуучулар кошобуз. Кошконубузда 180 келип чыкты. Биз канча санды коштук? 6 санды коштук. 180ди 6га бөлүп жиберебиз. Бөлгөнүбүздө 30 келип чыкты. 30 саны жогорудагы сандардын ортоломосу болот. Улантабыз. Эми окуучулар, ортоломодо эки сандын ортоломосу деген дагы түшүнүк бар. 24, 22 сандардын ортоломосу канча дейт? Анда 24 менен 22-ни кошобуз. 46. 46-ны 2ге бөлөбүз. Себеби 2 санды коштук. 23 келип чыкты. 23 саны 2 сандын ортоломосу болот экен. Мына окуучулар, ортоломо жөнүндө түшүнүк ала алдыңар. Жыйынтыктоону окуучулар кластер аркылуу билсек болот. 7 саны айланып турган 4 сандын ортоломосу дейт. Анда айланып турган сандарды суммалайбыз. 9, 6-ны кошсок 15, 15ке 8-ди кошсок 23, 23кө 5-ти кошсок 28. Биз канча санды суммаладык? 4 санды. Анда келип чыккан сумма 28 4кө бөлсөк 7ден. Мына ушинтип ортоломо темасын жыйынтыктап алдык. Эгерде окуучулар бүгүнкү теманы түшүнгөн болсоңор, үйгө тапшырма. 361-көнүгүнө, 365-көнүгүнө жана 367-көнүгүнө өз алдыңарча иштейсиңер. Бүгүнкү сабакты жыйынтыктайбыз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.